Бишкек шаарында жаңы өрт өчүрүүчү ууналарды жүргүнчүлөрдү ташуучу автобустарды жана тез жардам ууналарын массалык түрдө тапшыруу аземи болуп өттү. Президент Садыр Жапаров бүгүн 1 февральда өзгөчө кырдаалдар министрлигине, саламаттык сактоо министрлигине жана Бишкек шаардык мэриясына жаңы адистештирилген техникаларды тапшыруу салтанатына катышты. Тапшырылган заманбап техникалар өлкөнүн аймактарына да бөлүштүрүлөрүн билдирди. Мамлекет башчысы Алатоо борбордук аянтына коюлган жаңы техникаларды көрүп чыгып, алардын тактикалык жана техникалык мүнөздөмөлөрү менен таанышты. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары. Бүгүн сиздер менен чогуу кубанычтуу күндүн күбөсү болуп турабыз. Себеби Кытай эл республикасы тарабынан жардам катары гранттык негизде өзгөчө кырдаалдар министрлигине заманбап, кубаттуу жана эң акыркы үлгүдөгү атайын техникалар алынып келип, салтанаттуу түрдө тапшырылганы турат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин муктаждыктары үчүн Кытайдын гранттык каражаттарынын негизинде келген 100 дана автотехника, 85 өрт өчүрүүчү, 10 авариялык куткаруучу автоуналар, 3 автотепкич жана 2 штаб үчүн автокөлүктөр тапшырылган. Бул техника өлкөнүн бардык аймактарына бөлүштүрүлүп берилери айтылды. Саламаттык сактоо министрлиги үчүн республикалык бюджеттин эсебинен 33 тез жардам уна сатылып алынган. Алардагы өлкөнүн бардык аймактарына бөлүштүрүлмөкчү. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги муктаждыктары үчүн Кытайдын гранттык каражаттарынын негизинде келген 100 дана автотехника, 85 өрт өчүрүүчү, 10 авариялык куткаруучу автоуналар, 3 автотепкич жана 2 штаб үчүн автокөлүктөр тапшырылган. Бул техника өлкөнүн бардык аймактарына бөлүштүрүлүп берилери айтылды. Саламаттык сактоо министрлиги үчүн республикалык бюджеттин эсебинен 33 тез жардам унасы сатылып алынган. Алардагы өлкөнүн бардык аймактарында бөлүштүрүлмөкчү. Маалыматта Борбор калаа үчүн экологиялык таза жаңы автобус эл аралык стандарттарга жооп берери, көзөмөл камералары жана мобилдик аппараттар үчүн USB кубаттагычтар менен жабдылганы айтылган. Бул автобустар абага бөлүнүп чыккан газдарды бир топ азайтып, шаардын экологиясына оң таасирин тийгизет. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын өрт өчүрүүчү техниканын курамында 5 тонна суу көтөрүүчү автоуналар, 8 тонналык куткаруучу автоуналар, 50 метр бийиктикке чыгуучу өрт өчүрүүчү машиналар, куткаруу жаздыктары жана тик учак үчүн асмат цистерна кирет. Саламаттык сактоо министрлиги жергиликтүү климаттык шарттарда өзгөлтүксүз иштөө үчүн бардык стандарттарга жооп берген, ошондой эле биринчи медициналык жардам көрсөтүү үчүн бардык керектүү нерселер менен жабдылган 33 Соболь жана Газель тез жардам автоуналарын сатып алды. Урматтуу Борбор калаа тургундары, шаарыбыздын инфратүзүмүн жакшыртып, көрктөндүрүү иштерин арттыруу үчүн муниципалдык ишканаларга 13 дана адистештирилген техника сатылып алынганын дагы кошумчалай кетейин. Өлкөбүздүн визиттик карточкасы болгон Борбор калаабыздын келбетин жакшыртуу иштери дагы улантылат. Үстүбүздөгү жылдын 1-чи кварталынын соңуна чейин дагы 64 дана керектүү техникаларды сатып алабыз. Ажайып кооз жаратылышка ээ болгон Кыргызстандын Борбор калаасы дагы ошол керемет табиятка татыктуу болушу керек. Биз бул багытта болгон күч аракетибизди жумшайбыз.